2021-жылдагы Рамазан менин эсимде, мен тааныган: о, бул жакшы эле, бул намазга барат, бул хажга барган, бул умрага барган, муну менен биз ифтарда бирге болгонбуз, кол көтөрүп бата кылган, тизесин кармап рүкү кылган деп, жакшы деп жүргөн депутаттар Кыргызстандын бермети болгон, дүйнө жүзүндөгү саякатчыларды өзүнө тартып турган көл кылаасына казино, кумарканаларды ачуудагы колдогондору менен эсимде калып калды. Ушул ыйык Рамазан ай мага, 2021-жылдагы Рамазан айы мага ушул мен кадырлап жүргөн инсандардын кумаркана ачса болот да, арам деп эле отура беребизби? Тигини арам десек, анан муну арам десек, анан анда мамлекеттин казынасын ким эмне менен толтуруп берет деген кемчонтой бир сөзү арак аттап суу кечпеген адамдардын кол көтөрүп колдоосу менен өтүп кетти. Эч десе, ыйык Рамазанда азыр Аллахтан коркуп, адалды колдоюнчу дебеди да, арамдан табылган акча арамга гана жумшалат, арам инсан арамды гана колдойт. Биздикилер айтчу да: а куруп койсок, чет өлкөлүктөр келип ойнойт, биздикилер кирбейт, биздин кыздар ошол жерге барып сойку болот, биздин жигиттер ошол жерге барып кул болот иштеп, биздин жигиттер ошол жерге барып ууру болот, ошол кумарбоздорду ташып жүрүп булганып бүтөт. Эч качан жолобогула, жолотпогула деп атат, аймаңарда ачылбасын андай деп атат Аллах Таала. Аллахтын сөзү үстүн өктөмбү же депутаттын сөзүбү колдоп койгон? Акылыңарга келип тыйыла турган учур келбедиби? Биз добушубузду берип силерди сыйлаганда, кумаркананы дагы, ошондой бир бузук үйлөрдү, дагы мындан да быт чыт чыккан, дагы жаман нерселерди колдогула деп шайлаган эмеспиз. Биздин ушинтип эми оңолуп, мыкты пикке жетейин деп калгандагы улан кыздарыбызды, жаштарыбызды, коомубузду ушул кумаркана менен бузгуңар келип атабы? Келгиле, намысыбызга келели дагы, ыйык Рамазан айда саждада, тажудда Аллах Тааладан суранып, бир ыйлап дуба кылалычы: Аллахым, бизди момундай арам нерселерден, арам нерселерди бизден алыс кылгын, бизди арамдардан сактагын, бизди арамдарды болтурбагын деп дуба кылбайлыбы, кагылайындар? Ушул кылган дубабыздын жыйынтыгы менен, иншалла, ушу болбой калса, ажап эмес.